Кызматкерлердин аты жөнү, анын кызмат орду такталбагандыктан, биз ошол бир ким жөнүндө экендиги белгисиз болгондуктан, биз ушундай жыйынтыкка келип, силердин даттануу арызыңарды, жаңы чечим кабыл алып, даттануу арызыңарды канааттансыз калтырып атабыз. Муну биз далил катары тапшырдык, сиз иштин ичинде карманып, эртең менен кантип доказательство алып коебуз? Баары биз аныктамада, урматтуу менин жактоочу, көрсөттүк, түшүнүктүү. Сиздер чечтиңиздер, муну кабыл алабыз эме далил катары. Биз аны чечтик, соттук жаңы чечим кабыл алууга бөлүмгө чейин ачык калтырдык. Коллегиумда, жашын жабык бөлмөдө биз аны чечип, мына аныктамада көрсөттүк. Сенин айтып атам, кайталап атам, бергениң, соттуулук бапкерөөңө бергениң туура, мөөнөттү өткөзгөн эмессиң, бергениң туура. Бир гана сен даттанууда ким жөнүндө, кимге, кайсы кызматкерге, аты жөнү, фамилия, имя, отчествосу, кызмат орду так көрсөтүлгөн эмес. Биз токтомду биз азыр караганга негиз жок, билесиңер өзүңөр. Биз сенин даттануунун чегинен чыкпайбыз, апелляциялык даттануунун чегинен, апелляциялык ишти кароодо дагы ошол даттануунун чегинен чыкпайбыз. Мен түшүндүм, просто эми далилди иштин ичинен алып коюп. Биз соттук коллегия аны чечип, сага кайтарып беребиз. Мына аныктамада Алдыңыздар эле. Ошо менен сотубуз жабык. Тактоо иретинде, тактоо иретинде. Урматтуу сот, менин укугумду тейлебиз, тактоо иретинде. Мыйзамсыз деп тапканыңыз, бул башкача айтканда, мен ГОВДда жок экенин тастыктап берип атасыз да. Туурабы? Мелис, кантип милицияканада болду, силер форманы сатпагылачы. Барды бар, ичиде отурду деп айтып койгулачы, эмнеге форманы сатасыңар? Акыйкат керек, акыйкат. Акыйкат жок экен. Сот, прокурорлор бири бирин колдойт экен, каргап каргап көзү чокубайт экен. Кудая баардыгынын баласы бар. Свидетель ушунча эме кылса, баардыгын эме кылып атпайбы? ГОВДнун зданиясында мен жок эсе, башкача айтканда, мен призрак катары барыппын, призрак катары келиппин. Соттун чечими негизинде мыйзамдуу, өз мыйзамды жүргөн, мыйзамды кармалган деген чечим чыкты. Бул акыйкатсыздык. Эл көрүп турат. Акыйкатсыздык. Мелисжан, каттык бол, иштейбиз. Массалык маалымат каражаттары жардам берет. Кантип милицияканада жок болду, ушул милицияканада жок болду. Ана жерде неме болуп атат? Кайраттуу бол, күчтүү бол. Кудая балдарынан көрсүн шолор. Чындап Кыргызстанда акыйкат болсо, эч убакта мындай болбойт эле. Акыйкат жок. Ким чоң болсо, күн ошондой экен. Урматтуу эл, мына акыйкат издеп, суранып, 20 саат РОВДда кармады, ГОВДда кармады деп арызданып атабыз. 20 саат Мелис жок экен милицияканада. Милиция эмне кылып кармап атыр? Каерде кармады? Жердин астында жүрдүбү Мелис? Бул адилетсиздик барбы? Адилетсиздик барбы? Прокуратура кызматкерлерини сотко бердик, сот прокуратура кызматкерлерини чакырып койгон жок күбө катары. Демек, прокуратураны сот системасы прокуратура менен биргелешип иштерини жабат экен, өздөрүгө жакшы эме кылып, мыйзамды сүлүктөй кылып, өздөрүгө ылайык кылып өзгөртө алат экен. Биз ушуга азыр толук күбө болдук. Кыргызстандын эли Майли. вообще эч кимге Канча адамды, канчалаган адамдар ушундай болуп атат. Макул болсун, закон иретинде тергей берсе, майли, биз макулбуз кайсы эмесиге болсо. Кандай гана милицияканада отурган адамды ушул жерде жок дегенге ким ишенет? Ким ишенет ушуга? Кудай барбы? Кудайга гана салып эме кылып атабыз. Акыйкат барбы? Сот системасы прокуратура системасыны колдойт экен. Бизге ондо мына эмне кереги бар? Сот, милиция бизди коргобой эле кордойт экен. Милицияканада отурган баланы милицияканада отурду дебегенге мен кандай, кантип жеткизе алам?